Саламатсыздарбы! Мынакей, мурдагы күйөөсүнүн колунан ажал тапкан аял милиция жубайлардын каргашага чейинки үйгө чогуу келген видеосун жарыялады. Эсиңиздерде болсо, мынакей, милиция кызматкери өзүнүн аялын ажырашкан соң атып өлтүрүп койду деген маалымат мына кечээден бери тарап жатат. Бул факт боюнча кылмыш иш козголду адам өлтүрүү беренеси боюнча. Жана ошондой эле ушул аял мурун дагы ошол милиция кызматкерлерине үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча кайрылгандыгы маалым болду. Жана ошондой эле анын күйөөсү дагы милиция тармагында иштеген киши экен. Мынакей, бул видеону көрүп, азыркы учурда көптөгөн адамдарда ар кандай суроолор пайда болуп атат: эмне үчүн ажырашкандан кийин мынтип үйүнө ээрчип барат, эмне үчүн мындай кадамга барат деген дагы ойлорду жазып атышат, туугандар. Жана ошондой эле мынакей, ошол шектүү экс милиция кызматкери, өзүнүн аялын атып өлтүргөн кишинин кармалган видеосу дагы жарыяланды. Ушул видеону көрүп, өзүңүздөрдүн оюңуздарды калтырып коюңуздар. Эшигин ачпа. Эшигин ач. Эй, эшикти ач. Ой, киришкин алсам. Ой, кутум. Ой, алтыным, берекем, берекем, жаным. Судан ичсең, судан ич. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду, анткени бизде жаңы филиал ачылды. Жаңы клиникабыздын ачылышына карата 20%га чейин жагымдуу арзандатуулар каралган. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүүнү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат, жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: Митина метросу, Пятницкое шоссе көчөсү, 35. Телефон номерибиз: 8 925 103 27 77. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы: сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Медиктер каякта экен? Мына кыз тоңуп калыптыр да. Жети киши бир кызды ала качкан. Милицияга Чүйдүн тургуну кайрылып, 17 жаштагы кызын белгисиз адамдар ала качып кеткенин айткан. Тартип сакчылары Сосновкадан Honda Step унаасын токтотуп, ичинен изделип жаткан кызды жана жети адамды кармаган. Натыйжада үйлөнөм деген жигит менен кошо дагы эки адам убактылуу кармоочу жайга киргизилип, кылмыш иши козголду. Мен жана эле качып кетем мен. Сен жантан бери видео тартып кетем. Аяктан тартып кетем. Өчүр машинаны. Машина ключу өчпөй атам, өчүп от албай калат. Не, сен не өчүр? Не? Каяктан качып жүрөм мен? Байке. Бизде баары видеодо бар. Аты ким? Аты ким? Азамат. Сизге мыйзам бузуп жүргөнгө эч ким уруксат берген эмес. Тем более мыйзамды бузуп туруп, качып, башка адамдардын немесин, жашоосун. Рискке алып келгенге. Кимден? Самат мырза, дагы бир жолу айтып атам мен сизге. Атам сизден. Силердей жарандарданчы, Самат мырза, мен жаман жададым да. Таптакыр мындай ответственность жок силердечи. Жоопкерчиликтен эмне экенин билбейсиңер. Азыр мен айтып атам, мен камерага тартып алып туруп атам. Азыр токто деп терезени түшүрүп, Азыр токто, катталма. Жок, ал эмес, РОВДнун алдынан токто деп терезени түшүрүп, хорошо деп сүйлөшүп, андан кийин эле баскан бойдон качып кетпедиңерби? Сен эмне кызмат кыласың? Кызмат кылбайм мен. Точно? Ооба. Я РОВД жака эмнеге келдиңер дедим. Эми магазинге келдим. Сиз ошондо.